Assalomu alaykum hurmatli bizning ko'ruvchilar, fermerlar, qo'y suyuvchilar. Qutmanda kuningizlar bilan. Bugun biz sizlarga asl tuxum arashan qo'y chorbasini ko'rsatib beramiz. Bu chorba yangi boshlovchilarga bir motivatsiya bera turgan chorba ekan. Bu chorba Begzat degan bayka o'ziga taandiq. Bu qorovning joylashgan yeri Jayil rayoni Petropavlovka ayli. Tag'raq aytganda Poltavka menen Novonikolaevka nortosi, nortosi. Bu Çamalav aytqanda bayaqı Sosnovkanın Qaravaltadagı kurugu bar, Sosnovka kurugu. Oşo yerge jaqın jer da bul. Çamalav aytqanda. Bul Begzat baykege taandık korov eken, özü arashan qoy çarbasını jaŋı tüzüp, özü da jaŋı baştoqçu eken, onda bir çoŋ baza kurup tuğandar. Bunun korovsu özgöçü eken, bul korovun özgöçörlügünü azı daha bir ret körsötöbüz. Jaŋı stildegi korov, astı pol, üstü жылуулукту учурбай кармай турган стекловата менен тосултур, э? Мындай бул жагы толук ачык болгону. А П формасында жабык турат тугандар, туюк. Бирок жылуубат ичине киргенде мен байкадым дароо, койлорго суук эмес деп кирип көрдүм. Азыр бизге жардамчы Болот байкебиз, Бегзат байкебиз тууган экен. Болот байкебиз ушул короодо азыр карап атыптыр, буйруса. Азыр бир четтен көрсөтүп беребиз. Сатыкка чоң уруктукка колдонулган кочкорлор бар экен. Анча-мынча кооз кочкорлор сатыла тургандарды арада айтып кетебиз туугандар. Мойтто бир акылдуу кочкор чип-чип чече деген нерсе. Азыр чоң кочкорлордон баштайбыз. 5 кочкор, Шарпейдин прямой баласы бар экен туугандар. Кийинки жылга колдонула турган. Азыр мол жакта койлор турат. Короодун өзгөчөлүгүн азыр бир четтен айтабыз. Биринчи жалпы сурап алалы. Баштаганыңыздарга канча жыл болду сиздердин? Баштаганыбызга 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калды. Сиздер баштаганда не кандай шартта баштаган деңиздер? Могу короо бар беле? Менинче быйыл бүткөн окшойт могу короо. Биз баштаганда короо бар эле, эми бул башкача формада эле да, эми кандай деген. Акырлары муну жерге турчу эле. Андан кийин мына полго жакшы болот деген менен азыр ошо полго келдик, бирок жакшы экен негизи. Кургак турат экен, анан жалпы кырктарда ылдыйга түшүп жакшы турат экен да. Ден соолуктарына да жакшы болот экен. Кем чылада турган кургакта турган жакшы экен да. Ошол себептен биз кол кылдык булардын ден соолугун үчүн дагы негизи. Болот байке, эми мындай суроо да. Жалпы сарайыңыздарга канча кой батат? Могул жак эме окшойт а? Чөп жем киргизет окшойт. Чөп жем жыйылат ал жакта. Могул жак короо. Бул жакта үй экен а? Ал жакта үй, бул жак тосулган. Короо өзү тосук экен. Кыш күн эмеси жаңы туулган козулар үчүн. Сириңиз бир короогуңуз көрсөтүп чыгат. Сиздин короогуңуз чакты мага. Жаңы проект. Муну бир жактан алдыңыздар, өзүңүздөр ушундай чийдиңиздер проектти, өзүңүздөр ойлордуңуздар. Өзүбүз эле, өзүбүз эле ойлордук ал. Бисмилла рахман рахим. Мына арашан койлор, бул жакта койлор турат экен. Могу мына сетка макты коюп, мына сетка эле кадимки сетка, стекловатаны жаткызып чыгыптыр. Могу мындай кургак жылуу экен а мындай. Кургак жылуу болот да. Анан бул деген өзү тигинде ылай таштап неме кылып койсоң жабылып калат да. А бул деген үстүнө иши абада тартып турат да. Мунун арасынан абада чыгып турат. Анчоон жыттар да чыгат да үстүнө. Мен тияктан келе жаттым. Могу өлө суук окшойт деп ойлодум эле. Туюк ачык экен да. Мага кирсем негизи кургак аба өйдө да болот да. Могу кармайт экен. Могул жак ачык болсо дагы мындай скважиняк жок экен туугандар. Бир жагы ачык. Анан бул жактар койлор кыштоосу. Астыны көрдүңүздөр. Навоздор бул жака түшөт экен. Могул жак толугу менен туюк. Бул жак карантинный зона. Койлордун туу башталганы могул жерден билинди. Могул полдун астынан жаңы туулган козу бир 10 күнгө чейин өзүнө келгенге торолуп калганга чейин скважиняк болуп кетет да астынан шамал буруп, ошон үчүн көбү саман таштайт го. Саман таштап куруп кармайт. А тууганга чейинки койлор бул жакта жатат окшойт э? Ошол жакта жакындап калгандар ошол жакта. Бул жак радилка экен да? Радилка. Кыш радилка да. Бачокторду кесип, анын сыртына моундай угольниктерди кийгизип, өтө сонун кылыптыр. Кандай строй материал менен иштейсиздерби? Жок, ал эле анан мындай кийин бекем жакшы болсо жакшы. 20-лык турба окшойт мына. 20-лык турба. 20-лык турба э? Анан союздун темирлерин таап келип жасапсыздарбы? Ооба. Э, бышык эмелерди коштук да. Бышык жерлерине.
Бул жагын дароо көрдүңүздөр мына. Мол жактан шамал кирбегенге чоң тоскоолдук бар экен мондай. Бул короодо биринчи ирет көрсөтүп атабыз азыр. Сиздин короңуз эч кимдин короосуна окшош болгон, дагы бир башкача стилдеги короо экен. Эми койлор көтөлү. Болот байке. Короңузду көрсөттүк. Мына ушул метр квадрат канча могу? Жалпы жата турган. Жалпы общий санаганда, жабыгы менен кошо санаганда бул 380 квадрат метр. Узун туурасы канча? Узун туурасы 38'ге 10. 380 метр квадрат экен. Болду. Эми баштайлы. Канча баш ургач кой бар сизде? Ургачы баш 80'дей бар туй тургандар. Матчный паголов, эне койлор. Эне койлор. Ага. Белка токтулар менен кошулуп өсөт. Сөз бисмилла деп турганга жарап калгандар. Төл башталыптыр, э? Төл башы болду, э, төл башы болду. Төл башы. Күлбердин неберелерико Арнольд малдар болуп калды, быйылкылар. Койду айттык, жүрүң эми, кочкорго келели. Тектүүдөн тектүү туулайт дейт. Бул кандай тектүү кочкорлор болду сизде? Биринчи мынадан баштайбыз. Светла рыжий кочкор. Бул Гүлвердин баласы, Арнольд өзүнүн баласы ошо. Гүлвердин түздөн түз баласы. Түздөн түз баласы. Гүлвер бир 10 күндөн өтүп калды, а? Өлдү. Уктуңузбу? Жок, аныктапсыз. 2 күн мурунду, 3 күн мурун окудум. 10 күн мурун өлдү деп Кубаныч Мыктыбаев өзүнүн Instagram баракчасында официалдуу түрдө жарыялады. 8 жашка кирип өтүптүр. Бир 2 жумага жетип кете элек. Гүлвердин өлгөн. Эми Гүлвердин тукуму бактарлуу, эми балдарын издеңиздер эми. Так, Светла рыжий кочкор жашы канчада? Жашы 3 жаш. Канча койго койдуңуз муну? Азыр баарын эле коюп атабыз негизи. Тийилер эми болгон, алардын уже 21 козу болду. Ага. Андан эми буларга коюп атабыз. Азыр булар дагы Кудай буйурса жакында бир февраль марттан баштап дагы баштайт. Февраль марттан тууйт, э? Тууйт, тууп баштайт. А мунугу жоон кочкорчу бул. Бул Айповский линия. Бул дагы ошо Ысык Көлдөн келген козу кезинде. Будан уруп алганбыз. Козулары көргөзөбүз бул жерде бар. Төл кандай берди? Аябай мыкты, жакшы берди. Иштөөсү кандай бул эми? Иштөөсү жакшы. Аябай мыкты, активный. Жашы канчада? Жашы бул деле уже 3 жашка толуп калды, жакындап калды. Быйыл экинчи кубутун кууптур да анда? Жок, быйыл куудурбады. Быйыл только мына Арнольдтон болду. Былтыр ушундан болгон. Быйыл Арнольдтон болду. Күлбердин линиясы. Былтыр ушундан качкан экен. Бул Айповский линиясы. Кезектеги кочкор. Так, бул жашыраак окшойт, э? Бул жашыраак, 2 жаш. Жана өтүп калды бул деле. 2 жаштан өттү. Бул Мадан аксакалдын линиясынан. Бай эски хандарды эле кууп көрүпсүз да, э? Ошолордон көрдүк, биз эле көрдүк. Баарынан бир эме болсун деп көрдүк да. Өзү селекционерлер кочкордун сырткы көрүнүшүнө карабайт. Бирок любой канды алып, запас кылып кармап, өстүрүп, кошуп көрүп, төлүн көрүп, анан бир чечим чыгарат, э? Ооба, ошондой болот да. Алар биринчи кезекте канды, экинчи кезекте экстерьерди карайт го. Ушуну бери көрсөтүп койсун. Баятан бери жибин чечип аткан ушул, э? Ооба, бул жаш кочкор, бул 2 тиш. 2 тиш. Корабль линиясынан булдар. Небереси же небересинин балдарынан барбы? Ошо линиясы деп алып келген, ошо Ысык Көлдөн алып келген каракалдан. Ошо неберелери болот да. Өзүнүн түздөн түз эмес, эми линиясы. Может, мунун атасы корабльдин неберелери болушу мүмкүн. Ошондой, ооба, ошондой деп келген. Бул 2 тиш. Параметри канча чыгат экен? Мунуңуз чоң кочкор, жоон кочкор экен. Ооба, 2 тиш бою 1.96 97'ге чейин чыгып калат. Буюрса метр бою кочкор болот экен да? Буюрса болот, жаш. Өскөнгө иши убакыт бар да. Пробник, пробник эмеспи бул? Жок, пробникке коюлгон кой элек, биз бул жаш болуп анан дүүлүгү болуптур, э? Ооба, койлор дагы биздике немеде болуп калган да, жайытта болуп калган себептен, бул үйдө болуп калган себептен коюлбады. Анан тиги Арнольд деле ошол жака кошуп калдык да, биз чоңураак кошолу деп ойлоп. Арнольд Гүлвердин баласы бир көпчүлүктүн окшо кууптур. Эми кезекте мынагу жаш жоон кочкор экен, э? Жоон, эки тиш жаш. Эки тиш. Эмеле эки тиш болуп атат. Күзгү туут бекен, э бул? Бул ошо, ошо, күзгү туут болчу. Так, эки тиш. Колсуна келгенбиз? Колсуна келген. Жок, колсуна келбей эле өзүмдө туулган бул.
Tabii özümüz geldi, özümde tuğan. O şey içinde gelgende o şey krasaf liniyasından deyip geli uçul yerden tuğan. Krasaf çıkın liniyası. Egizde şerige daç, şerige vur kaçı. Egizdin pay eken. Krasaf çıkın liniyası. Sizler gaz 5 baş çongoçkordu gösterttik. Şu 5 baştan çongoçkordu satışınız mümkün he? Satışımız mümkün en bası gelse. Koçkorga jarasa. Anan mo korodun en küçtüsü, korodun en küçtü kozgoçkor. Lüboyundan küçtü boz gerek bula. Bu kozgoçkor şarpeydin balası. Bir jetelet çıkanız, jaşkor. Kaç aylık kozu bu? Bu 5 aylık kozu. 5 aylık. Bunu jetkolyanın özünden alganız mı? Özünden alıp gelgen barık. Özünden alıp geldik. Jetkolyaga öz kirip çıkışta kıyında siz kanki ileştiniz özünüz. Ben sizde telefon arkayla tanıştım. Telefon, o telefon buna numar nemeden aldık, Ramis'ten aldık. Aha. Anan biz çaldık, çalsak geliver gele dedi. Barınan oşol yerden uçuraşıp yolugup, oşol yerden oşol kozunu alıp geldik şimdi verdi de bizge. Kuyruk, baş, belin uzunluklar şarp eylegen ha? Oşonday de özü dağı şu caktırı, şu cakşı olup de bizge. Ha, ver dedilip çığınız. Bizge özü tanıdık verdi de oşonday. Şarp eydin balası. Kanday, canı başta uçumun dediniz mi? O, bu sıkıldı, joğun dep, özü bir gözükmen olup geldi. Ne, joğun. Kozunun iyi giden karma işe. İyi giden, iyi giden. İyi giden, o şu, cağ, cağ, en o şehirden. Ta, koz koç kor, geliniz hem, parametrin sırayla. Bu satılmaydı, he? Bu satılmaydı, bu, hem özüzge alıp geldik. Bu, lasin iyi değil, olup buyurursa. Şarp eydin denesinden, dünyasından urbalı aldı, alıp geldik. Ataktur şarp ey, Svetla Rıjı. Beli joğun, kuyrukları razrezi çöpti, zirkalini tartılma kuyruk eken. Taltayıp turşun karanızda. Balvan mal özü, neyizele balvan mal taltayıp duran. Çatka ayaklar gengde koyduk, san ayakları. Butları büyük koz eken, bilimsizden. Kozu cünde emi sürü baştaptır he? Emi sürü baştan he. 5 ayga tolgan mıca, emi tolu? Emi tolu, 4 ay lıkta alıp gelgen biz, andan beri 1 ay ötü ötülükte. Az ile vakti oldu. 5 aylık iken de aşı bası. Maşallah. Biraz cep ayırak bu. Yolda karmağın için. Orada turban. Koç kordu. Lübe korudu koç. Cep ayı olsa da caktırgan koç kordu barıp barı. En coğuş olukları. Kol koç kordu olup kolay. Kulağı 20 iken he? Kulağı 20 çıkart mı? Kulağı 20 çıkart. Ayağı, akır ayağı 21-22 gör, tak talat iken değil mi? Şarpeyin malları da bayağınday. Öt öyle. 23-24 çıkıyor beyt. Bırak, cağı belin uzun. Bu sırtlı eksteriyer, uğurduka. Sök iştenge sonun koçkorda. Şarpey. Efe, bergenden beri işte det köleminin daha baylanıştı olup duruyoruz. Alda bolgun, kanday, nasatlar, naşı durat. Mıkası baylanıştavuz da Alkışımının yakışı Namlede olup kaldı. Siz en bunu bu kozunu algan bağınızda aytpayla koyalı. Siz bana cek aittiniz. Ben de sır tutayım. Bırak ben oyumda ait koyun ekranga. Jetkolyaga Jetkolya mınday da. Ben bir uğuşum boyunca Kevle tarınışım mümkün. Jönököy koydu bağlağan adamlarga berek de. Jönököy bağdır et de. Siz algan bağ öte jönököy bağ. Kevir insanlar var, anın korona kiralıydı. Şunday kozun, koç, oğzundan çıkan bağını berem, ber dese de bermek. Her kimde özünün prinsipi var, ultimatum var. Anın da özü de aytı öttü bir şeyde. Men aytkanda aytı o. O, şimdi aytı özü de. Siz canı başta uçumun dep, hem koygu kızıgıp, 8 yıl içinde moğunda korodu tüp töp, moğunça koydu jeyip, her bir kandan jeyip, müntiştesi kıyın hem, 2 yıl var uzun koluzdan gelbet. Mağa jakkan moğ üstündögü emeğinizdeki karadığınızlar maldı silagan adam mal nakısın beret degende hiç şartı tüzüpsüzdür. Şarp eğilme alasın bir koyup jöğrenizce kaçık verse de baskanlarını görülü. Civin çeçiniz mağda. Evet. Köz tüybesin. Kanday sizden urgasılarınız jakşı çıkı otavuz erkekleriniz mi? Kupul kaysıga tolu otatıyoruz. Erkekler ya urgaçlarla jakşı oldu, erkekler daha mıktı düştü bu el bürok.
Şul tiyi aytkan koçkordan aykos linya dedim de. Bırak iki kişi geçeyin urgaçı nesi sulu görünü öğretti özüçü. Bırak koçkorlarda ayağı jaksı. Oldu. Sın şarpey yani. 5 aylık şarpeydin balası. Kış kış. Şarpey yavuş. Oşodan bir aydan baskanları da sonun kuskora gene. Gel. Töştün kenenlikleri. Şarpey. Bulut bayken bunağınız kol koçkor bolgan eken ha? Kol koçkor bolgan e. Adamın acak. Çipki boş baylasan çeçi oladı eken ha tiştep tiştep. Çipki baylan bağın sebepten bunda dönme turun kurası var. Kul canatan beri mi çipki çeçi olu otbay bu. Hem kezekti koylarga bireli. Koçkorlarımızda bir çetten gördük. Şarpeydin mallasından başka 5 koçkor satılat eken. 5 oyun her birini bildiğinizde screenshot kılıp bulut bayken WhatsApp'ına жүйөсөңүздөр, баасын сүйлөшөсүздөр. Арашан кармап жүргөндөр дароо линиясынан билип калдылар, адашпайт. Короо көтөл. Бу инилериңиз кочколор киргизе берсин. Экөөбүз акырын барып эми ургач козуларыңыз менен эркек козуларыңызды көрүп келели. Канча ургачы, канча эркек бар эми сизде? Ургачы козулар Yakta urgaçı kozular. İçine girelim. 20 tegeregi. 20 tutpay urgaçı kozu var eken. Erkek kozular bolsa 15 tey var. Erkek kozular 15 tey. Buna tuğanlar. İçi ötü jılı eken bunday. Skvaznak jok eken. Skvaznak ile bol bolsa ko koy. Toy ötü jakşı olsa mızdavayt. Эми сиздер жаңы баштоочу болсоңуздар, ургач сатпайсыздар, э? Эми клиентке карап көрөбүз. Келип жактырган болсо, мүмкүн сүйлөшүп да калышыбыз мүмкүн. Ургачыларды. Ургачыларды. Эми конкреттүү бүгүнкү сатыкта эркектер, э? Эркектер негизи. Негизи эркек колдор. Анан булар деле эми жаңкы айтып өтпөдүм да, 88'den 95'ге чейин койлордун өзүндө бойлору бизде. Койлор ошондой. Чоң койлор жаман. Атайын терип чогултканбыз. Анан энелери жакшы да, чоң койлор болгон себептен козулары дагы жакшы. Кудай шүгүр, жакшы болду. Эркек козу кочкорлор. Бизге азыр экөөбүз чоң койлорду көрсөткөнчө, чоң койлорду көрсөткөнчө. Узакта жигиттер эме кылсын, э? Могу эркек козулардын бир 4-5 мыктыларын терип чыксын, э? Мына капчыгы байласын. Чоң кочколорду киргизип бүтө берсин. Чоң мыкты коз кочколорду өздөрү билет, э? Мисалы үчүн мынау, э, мына баш чыккан, баш кайкалаган көк бирке мына. Бир бизди карап бир мүнтүп атат чекеде, көрдүңүз? Баш чыгып. Ошол мынау могу ошо баш чыккандын жанында ары карап акурга башын салып турган бар экен. Мынау кул бар экен. Муну тетиги ишкенип аткан кулагы узун козу бар экен, э, сары. Ошол тетиги буруй эң чоң экен. Каштан койлорго азыр буруй деле коюп атышат кара койлорго элдер. Булар сөөктү чоңойтуу үчүн. Жаш, бирок ал деле 11 ай дагы боло элек. 11 ай дагы боло элек, бирок жакшы бою деле мындай энеси да чоң 91 сантиметрлик кой, чоң кой. Арнольдтун балдары, э? Жок, булар жаңкы Айповский линиядан. Айповский линия бай. Жоон кочкордук ошондой эле. Экинчи көрсөткөн жоон кочкордун балдары. Бул ургачыларды көз көрсөтөлүн. Үстүртөн көрсөтөбүз. Могу курсактуу, кең кабыргалуу и денеси узун козулду экен. Баш чоңураак. Унун бели түз, бирок башы андай болбосо да мыкты экен. Моундай ургачы козулар бар экен бул. Айповский линиядан келген кочкордун кыздар экен, э? Одоно тил менен айтканда. Мага жаккан тетиги буралып аткан козуңуз жакты, мисалы үчүнчү, эми мындай. Чыгарып көрбөнө билбейсиңби, кара баш чыгып турган, кара. И
Ошо каранын желкесине сөйөнүп турган могу башы көрүнүп атат, могу буруйдун ары жагында. Мына, мына, мына. Так мыкты козларыңыз бар экен? О, булардын. Ошош. Кенчан кукулагы деп так айтып калышат. Мен садандай булардын булактарды 20дан өйдө жалаңдат. 20дан өйдө, э, булактар. Ошош. Мына, мына, мына ушу коз мага. Мына кетти, көрдүңүз мына бас. Ошо жакты мага. Эй, айпост клиникага кличка койгон эмессизби? Мен кличкасы сары эле. Сары, э, мына мынага чыккан. Ачык сары болгон себептен сары эле деп койгонбуз. Светла рыжий экен да, ачык сары. Кош. О, машалла. Козгочкорлор тандатмага канчадан болот өзү? Эми негизи балары ошо 30дан өйдө деп атабыз да, эми биз баасын ачык айтпай эле, эми байланышкан болсо, өзү биринчи көрсө, анан кийин ошого жараша сүйлөшөлү деп чечтик да. Анан түз баасын айтпай элечи. Бирок негизи каны деле, ата энеси деле мындайча айтканда, эми азыр ушундай айтылып калбадыбы? Ошонусун сыңары жакшы да, ата энеси жакшы. 30 000ден жогору башталат, э? Мынабу вариантка караңыздар кочкорлорду. Мынабул, мына, мына, мына мен көрсөтүп турган. Аркы жагы дагы мынабул бар, мына вариант. И ушу кол кооз экен, э? Ар бир короодо болот өзү мындайчы. Болот, болот. Келбер. Биз азыр эми коз кочкорлорду бери айдап чыксын, биз ага чейин эне койлорду көрсөтөбүз. Козлордун энелери. Быйылкы козлор экен мынаугу. Эменин козлору калабы бул? Арнольд. Гүлүбердин неберелери. Мынау коз эрке экен, сразу кел бронь кылып кетиңиздер. Куйруктарды көрдүңүздөрбү? О, козлорду аябай жакшы берди. Арнольдуңуздун козлору жактымы? Ол жактан көрүп эле. Жана мен көрсөткөн козун дароо келип эндеп кетиңиздер. Арнольдун мына козлору. Өтө күчтүү экен. Боз койлор. Боз койлор. Боз гигант койлор. Койлордон сатыкка жокпу? Эми басы келсе сатабыз. Анын сатылбаган нерсе жок да. Эми клиентке карап да, мүмкүн жактырып калса койдон деле сатышыбыз мүмкүн. Ушундай жакшы койлор негизи. Бойлору өзүң көрүп тургандай. Мына койду алалы, э? Мисалы үчүн могу койду көрүп турасыздар. Экстерьеринен дароо байкадыңыздар. Азыр түш болду, эми түшкү той болуп калды окшойт. Түшкү той. Болот байке, жайыт кандай, жазгы жайыт буларга? Кыштоо тайым болду. Жазгы жайыт өйдө таракта поляга эле чыгарабыз. Жайлоого барбайт, э? Жок, жайлоого барбайт, ошо Сосновка тарапта, бак бар, ошол тарапта жайытта жаябыз. Салкынбы? Салкын, бактын арасында, ошо салкын жерлерде болот, кайтарылат. Түшүнүктүү. Козу кочкорлор, жаш өспүрүмдөр. Койлорду издеп атат азыр. Козу кочкорлор. Мына мына буру. Эң арзан 30 000 бердиңизби? Эң арзан 30 000 башталат. Эми үстү канчага чейин барат экен ошол таң калыштуу болуп атат да. Алдыдагы экөө мыкты коз экен. Басты эле жана мына бирөөсүнө сыргасы бар, кетти. Тет жакта каранын жанында экөө турат мына. Бул бурулду. Каранын көк бүркөнүн жанында искеп аткан козду кочкор да мыкты экен. Э? Ооба, бул жерде көп эле жакшы негизи. Эми арадан баргандай жактырганына карап эме болот да.
Ma bu yerden kozgoç kolorumuz. Ha bunlar şu kamyada turgan bolsun da. Biraz sefayrak. O 30 000 som eng azan öydösü ketebered eken. Kozgoç korgo jarasha ba deyip. Эми буларга бир бааны айтыш кыйын албетте. Баарыбызда эле ушундай болсо керек эми. Бирөө сураса, конкреттүү бир бааны айта албайсың, кочкорго жараша соода болот дегенде. Ошондой болот да эми. Бул жерден эми көрөт, бизде негизи балашуу дегендер болот го. Балашуу болот. Эми жакындай илгеркидей баягы магазин баасы деген нерсе жок да азыр. Баа жок нерсе ошо балашуу менен келишим түрдө болот да. Ооба. Болот беке кочколорду камайлы эми көрдүк мыктылары билинди эми мунагу Арнольд Гулливердин баласынын балдарын көрөйлү биринчи төлдөрү түшүптүр э ооба биринчи сиз апрелде койдуңуз беле койго апрелде апрелде коюлган ооба ошондон апрелде коюлган ооба ошон менен сентябрда болду да Сентябрдын аяктарында туу баштаган экен да. Сентябрдын аягында, октябрдын башында, аягына чейин туу октябрдын. Оолу туугандар мына. Азыр төл берген кочкорлор койлорду бери айдап чыгып көрсөтөбүз азыр. Эй, айдай бериңиз. Айдап бериңиз. Арнольдтон качып тууган койлор экен мына. Kozlar Arnold'un, Gulliver'in nevrileri. Arnold jakşı tölvertir. Şuna kozlar daro bay kaldı. Üçkü toyut başlaldı. Hazır hem toyut beret buyuruz. Toyut kanday toyut, toyut, toyut rejim. Toyut rejim ışıl biz 3 mal çöp verebiz. 1 mal cem, anan 1 mal aşka vak verebiz. Öz calp ele ne güzel. Var mı? Tuğan koylarga 2 mal cem verilet. 2 mal cem verilet bunlara. Koylarımız kozları yetiyorken koyları da cakşakar etkense. Koyları... Koyu da tok karmasan semirbesi daha kozları yetiyor. Cakşıçan o yetti. Şurumuz. Bu Arnold'un baldarını görüyle. Arnold'un baldarı kanda çıktı. Bu bağır mı kuyruğu staya çeken makosunu sıcaktı. Arnold'un baldarı. Bu erkekken. Erkekken erkek kör. Te tiki kozunu bayağı ettim değil mi? Bronyok boğuladı. Kaysını ettim öyle mi? Moğuk okşaydım da. Моон айттым окшойт эле мына. Мына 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 мына. А тегиде. Мына чекеде басып атат мына. Мына болду болду. Ха, эркек экен а? Эркек. Моол дала бар экен а мына, актын жанында басып кетип атат. Оо, актын жанында көп, бул бүт эле мындай стоячы жакшы. Жакшы козларды берди. Кудайга шүгүр. Мына жакшы болду козлары. Чынында жакшы берет экен. Козлар жакшы түшүптүр. Но он айттым да, брондоп койгула дароо деп. Эркек пекен ургач экен бул. Эркек болуш керек, эркек. Ургач экен бул. Сонун ургач кооз экен да. Ургач экен. А мына козларыңыз бул жакта экен, жүрүңүз. Жаш жаш ургач жаш козлар. Bir ayda ne kadar çeyin çok özürler. Moğol da cak çeken ha? Moğol. En keş tuğulgan kuyruğu en güçlü süsüleken. Garbanoz bir aylık. Enes Svetla Rıcı'yken. Tehetik basıp yetti. Cana kurgaç he? Kul kurgaç. Göz göçülle görüntürü aldı o. Bir ayda. Эй мындай кылалы болот беке. Сиздин короогуңузду баарын көрсөттүк. Баарын сурап бүттүк окшойт. Эми мындай жыйынтыктап жалпылайлы.
Sizin koroğunuzdan 5 baş çongoç kol satılat eken. Erkeklerden Şarpey'nin balasından başka barlık erkek satılat eken buyursa. Urgaçını emi kelip görüp maga 2 baş çaktı, 3 baş çaktı, 1 baş alatılım degenler onlar hem çekeçe sülöşet he? Evet. Koyları satın ne jıl açılın? Emi gelip çaktırgan bolsa bası gelişsek satışımız mümkün. Ana moğu jaş kozlardan tandap en salıp geçse olot he? Olot, olot kullardan da. Bunda kelişim var, en salat sizdiki degen nerse? Bul degen 3 aylık bol sütten bölünse siz alas. Esli ölü bir nese olsa boldu. Prav? O şunday. Ölü bir nese olsa boldu. Dagor oşu kalgan yerde kalat. O şunday bolup kalat. Anan esli işte 3 ay sütten bölünge çeyin siz körgöndöy bolup desoğul, jakşı olup, çoğuyup ketken bolsa anda gel akçasını tölü alıp kötörez. Bu şunday. Bu kozutan da odaz şunday dagor tulganlar. Kozlar. Jıyıntıktaylı Bolot bayke. Anda mese sizler daha görevli jaŋ baştoo çekensizler. Karabalta jamaatına koşuldunuz, koşulbadınız mı? Koşulganız. Koşulgansızlar, he? Karabalta jamaatının jamaatından eken bul jaktarda. Jaŋ koşulgansızlar da. Oo, jaŋ koşulduk. Kança? Jarım jıldan ötüp kaldı okşoyt. Jarım jıldan ötüp kaldı. Koşulduk. Jamaatka koşulup az karabalta jamaat kıyın ket odastar. Adamdı taŋ kaldırıp. Anda mese biz videonu jıyıntıktaybız tuugandar. Саламатта калыңыздар, аманчылыкта көрүшкөнчө. Баарыңыздарга ушундай короолор насип кылган болсун. Ушинтип кой кылам деп кыялданып жүргөндөр, мына көрүңүздөр, агабыздан бир проект алыңыздар, ушинтип курдуруңуздар, акырындыктар менен жыйынып Тескаблок менен урулган. Өзү Коргончону тостуң деген сарайынын жарым битти деген өзүчү. Туурабы мына? Я, тосулуп тур узун жагы. Кыска жагы, бакоойлор тосулган. И крышаны урган. Эң көп расход бул жерде жыгач менен темир экен. Темир, ошол. Башка жагы основной ошол. Чечсе болот. Основной ошол.